Салам алейкум, достор. Мынакей Сурия Кадырова деген эжекөөбүз Өмүрбек Токтогулович Бабановдун тажиеси мындап Койташтагы элдик штабка кошулуп тур деген маалыматтарды тарап атат. Биз ушул маалыматтардын чынтөгүнүн ырастоо максатында Өмүрбек Токтогулович Бабановдун бир тууган эжеси Бакен Бабанова менен мынакей сүйлөшүп атабыз. Ушул маалымат чындыкка туура келеби, айтып коюшпу? Биринчиден мен ошол Өмүрбек Токтогуловичтун бир тууган улуу эжеси улум, Бакен Бабанова улум. Бул Сурия Кадырова деген эжекенибиз эч убакта көргөн эмеспиз. Биздин эми тажилерибизде эмес. Бул киши кандайча биздин фамилиябызды мындай ыплас жумуштарга колдонуп атканына таң калып атабыз да. Бишкекте жүрүп атканыма байланыштуу бул эжеке менен байланышканга дагы аракет кылам Кудай кааласа. Ошон үчүн бул эжеке эртерээк бизден кечирим сурасын. Биздин фамилияны жайына коюп эч убакта мындай ыплас жумуштарга колдонушпасын. Сураныч сиздерден.